Бишкек шаары боюнча, албетте, жакшы, кудайга шүгүр, жолдор курулуп атат, көп жерлерде азыр мына жабылды, иш жакшы жүрүп атат. Бирок ошол эле учурда көйгөй. Эмне көйгөй? Бул алардын бүгүнкү күнү выходной күндөрү иштебей коюшу. Баардык жерде айтпайын, бирок мына Медерова көчөсүн конкретно айтайын. Выходной күндөрү кадимкидей эле иштебей коюшат да, же болбосо кечинде саат 6да жумуш бүттү деп кетип калат. Мен ойлойм, бул Бишкек шаары үчүн кабыл албай турган нерсе да. Сөзсүз түрдө буну контролго алып, катуу тапшырмалар берип, тийиштүү тапшырмаларды берип койсоңуз, жакшы болот эле. Бул бир. Экинчиси, ошол эле стройка жакшы жүрүп атат, курулуштар жакшы жүрүп атат. Бирок ал курулуштарды кайра эле жанагындай электричествого, канализацияга, сууга кошулуш үчүн кайра трассага барат. Кечээ эле асфальт кылып койгон жерди кайра эле теший баштайт да. Мейли, тешишсин, бирок аны кайра калыбына келтирүү, ордуна келтирүү өтө начар жүрүп атат. Дагы мисал айтып коеюн: ошол эле Баха көчөсү, Гагарина көчөсү, дагы үч төрт көчөлөр бар, анализ кылып көрсө болот, берем. Аларды дагы ремонт кылгандан кийин кайра жакшынакай уплотнение кылбай, эптеп септеп эле жаап кетип атат, болду. А кечээ болбосо бир жыл мурун, 2 жыл мурун ал жерде жапжакшынакай эле ремонт болгон да. Бул экинчи маселе. Үчүнчү маселе, мына сиз көзүңүз деле алмас Акучанович, азыр жумуштан келсең, жумушка келатканда көрсөңүз керек, тыгын андай деле көп деле азайып калды, бир аз болсо дагы азайып калды. Эмне үчүн? Анткени мектептер токтоду. Мен бул маселени айтып берип уже жеткизе албай койдум да. Айтайын дегеним, бир автобус 30 машинени жок дегенде алмаштырат. Школьный автобусту аягына чыгара албай коюшту. Школьный автобус дегенде ирети менен, как обычный автобус катары жүргүзүү эмес, үйдөн алып кетүү, мектепке алып баруу бар го. Азыр частный школаларда ушундай иштейт: чогултуп алат, алып барып үйлөрүнө жеткизип коет. Эми прям үйлөрүнө болбосо дагы, предварительно райондорго жеткизип коет эле да. Ушул сыяктуу нерселерди, тыгын маселеси боюнча дагы карап койсо деп айтат элем.